аргим өз курсагы үчүн эле болуп атат кой. Теги эле бир мурун кийин ушу депутаттар бир пайда кылды деп билбейм, сүйлөшүп алып эле неме кылбаса, бир нерсе кылдырып албаса, бир жерин оңдотуп эмне кылып албаса, мен уга элекмин да. Бир депутаттар мындай иш кылды деп. Эми арасында иштегендер бар, бирок менимче эл өкүлдөрү эмес, эл өкүлдөрүнөн жогорку деле эч ким иштеген жок. Көрүп атпайсыңарбы, Тажикстан, Өзбекстан, Казакстан, алар менен бизди салыштырып көргүлө, мисалы үчүн ошол иштегендикпи? Мен саясатка анча эле кызыга бербейм, но эл кандай болсо жана ал жогоруда отургандар ушундай болот да. Менин оюмча алар өзүбүзгө окшош, и мен аларга мындай жалып деле кылбайм. Алар бекерчилер, мен алар жөнүндө сүйлөгүм да келбейт. Начар иштеп, начар, начар, начар. Мен ойлойм, депутаттардын бизге тийип аткан пайдасы жок. Ар мынау өзүбүздүн адамдар, өзүбүздү багып атабыз. Сырттан келген мигранттар, бизге депутаттардын эч кандай зыяны бар, пайдасы жок бизге. Бардыгы эле, мен ойлойм, 80% эле ушинтип ойлосо керек. Билбейм, лично мен үчүн депутаттардын пайдасы жок. Жогорку кеңештин депутаттарына мен акылым жетпейт экен, бирок эми мамлекет өзүнүн закону менен иштейт да ар кимчи. Депутат өзүнүн закону менен иштейт, карапайым мен өзүнүн закону менен иштейт да. Анан кийин мен эми аларга депутаттардын кереги бар эле, кереги жок эле деп айта албайм. Ар ким өзүнүн иши менен кылган жакшы да. Депутаттын иштегенин көрө элекмин. Ар ким эле Кыргызстанда өзүн өзү жанын бакмай болуп атат го. Ачык эле сөз же жалганы барбы? Ошондой депутат иштеп атат, мына жерди оңдоп койду, мына жерди кыйратып койду деген адам болсо жетелеп келечи ушу депутатты. Бардыгы эле өзүнүн жанын бакмай, кыргыздар өзүнүн өзү бакмай, бир кедейди бир ойлогон адам барбы? Бүгүнкү күндө менин оюмча депутаттар кандай десем эми эч кандай деле иш кылбайт. Бизге мурунку эле система жакшы эле, мурунку конституция, мурунку мамлекеттик башкаруу ошол гана жакшы болчу. Азыр болгону депутаттын саны көп, жумуш аз, конечно сөзү көп, жаңжалы көп, тартышкан биз нерселер көп. Эми бүгүнкү күндө депутаттар ар ким өзүнүн аймагына жардам берип атат. Анан башында кичине көз көрсөтүп жакшы аракет кылып атат дагы, анан жоголуп кетип атат. Негизинен ар бир депутат Кыргызстандын немесин чечиш керек да, проблемасынчы. Бүгүн депутаттар өзүнүн функциясын аткарбай атат да толук кандуу. Кээ бирлери бир мансап үчүн, кээ бирлери ушул бизнестерин жүрүтүш үчүн баратат. Эл үчүн иштеген депутаттар аз болуп атат да. Анан парламенттик башкаруу боюнча негизинен туура эле, бирок парламенттик башкаруу өзүнүн ушул функциясын аткарбай атат да. Аты гана парламенттик башкаруу болуп, бирок ошол депутаттар кандайдыр бир полномочия жагынан бир алсыз болуп калып атат да. Туура маселени көтөрүп чыкса кулатып коюп. Коймечүлөр да. Анан депутаттарды шайладык, анын берген убадалары же болбосо бир ирет кабыл болсо бир жерде, а бир жерде анын пайдасы деле жок болуп кетет. Аны ойлойм, себеби ошол депутаттын өзүнө байланыштуу, анын иштеген ишине байланыштуу. Анан эми ушундай эле, эгерде ал депутаттын өзүнүн мындайча айтканда дээринде болсо, ал өнүгүү болот деп ойлойм.